Жесирге жардам берем деген. Жесирдин жетим балдарына жардам берем деп чуркаган. Ал масакин, колунда жок бейбечарага жардам берем деп чуркагандар, кал мужахид фи сабилиллах, Аллах жолунда жихад кылган сыяктуу дейт. Эмне сыяктуу дейт? Жихад деген динди коргоо үчүн кылыч менен жаныңды көрөөгө коюп газатка чыккан сыяктуу жетим менен жесирге жардам берем деп чуркап жүргөн адам экен. Ал эле эмес, күндүз орозо кармаган, ооз ачпастан, түнү уктабастан кыямда туруп, күндүз орозо кармап, Аллах жолунда жихадта жүргөн сыяктуу экен. Биз жетимдерди эмне кылып атабыз? Жетим шариятта атасын жоготкон бала балагатка жеткенге чейин жетим.